Бишкекте Кытайдан келген жаңы автобустар линияга чыкты. Мэриядан билдиришкендей 31 август өлкөнүн эгемендүүлүк күнү жана 1 сентябрь билим күнүндө жаңы автобустарга түшкөн жүргүнчүлөргө жол кире акысыз болот. Жаңы линиялар менен жүргөн 15-чи, 51-чи жана 52-чи автобустар элди көндүрүү максатында 2 күн жүргүнчүлөрдү бекертелейт. Ошондой эле 100-чү, 105, 152, 195 жана 32-чи каттамдагы кичи автобустар жаңы келген ири автобустук каттамдарга алмаштырылды. Эске салсак, Бишкекте майрамдык концерт Борбордогу Ала Той антында өтүп, ал түн ортосуна жакын аяктайт. Буга байланыштуу Борбор калаанын жарандарына жана конокторуна ыңгайлуу болуш үчүн коомдук транспорттун иштөөсү түнкү саат 1ге чейин узартылды. Ошондой эле майрамдык иш-чаралар өтүүчү жайларга жакын аймактагы унаа каттаган жол убактылуу жабылгандыктан, айрым каттамдардын кыймылы жарым-жартылай өзгөрөт. Шаар тургундары иш-чарадан кийин үйлөрүнө оңой жетиши үчүн шаар бийлиги кам көрүүдө.